Республикалық штаб авиақаттамдардың жандануысына рұқсат берді. Бүгінгі күнде Бишкек-Москва қаттамы бойынша билеттерге сұрау талап жоғары. Билет сатып алуыны қалаған жарандардың саны да арбын. Бүгінгі күнде қаладағы авиакассаларда бұл айға билеттер қалбай қалған. Москва шаһарға ұшып кетті. Ол жерде жұмысқа шықырды. Сол жұмысқа кетті. Москваға кетіп тұрамыз. Очередьтер көп екен бұл жақта. Елдер көп. Анализ тапшырдық, эми коронавируска карата. Москвага алдык, где-то бир 15 күн алдын алган. Авиакассада аябай жарандар көп, билет издегендер көп. Көпчүлүгү билеттин баасы кымбат болуп жатканына нааразы. Бүгүнкү күндө ал 35-тен 65 миңге чейин бааланууда. Ал эми авиакассалар билет баасы авиакомпаниялар тарабынан коюларын билдиришет. Ага карабастан күнүнө 50-дөй билет сатылууда. Азыркы учурда биздин маалыматыбыз боюнча көргөндө февраль айына уже билет жок калган. Ошо жанагы основаниясы жок кете турган билеттер жок түгөнүп калган. Азыркы учурда мартка эле бар. Буга чейин жумасына бир эле рейс аткарылып турган. Эми 8 февралдан тарта өз ара негизде Кыргызстанга Москва-Бишкек маршруту боюнча туруктуу каттамдардын саны жумасына бирден 3-кө чейин көбөйтүлөт. Россия Федерациясынын өкмөтүнүн ушул жылдын 3 февралындагы чечимине ылайык ушул жылдын 8 февралынан тартып каттамдардын саны бир жумада бир жолудан 3 жолуга чейин көбөйтүлдү. Бул чечим Кыргызстанда эпидемиологиялык кырдаалдын турукташкандыгына, ошондой эле Россия тарабы менен бул маселени иштелип чыккандыгына байланыштуу, ошондой эле жаңы коронавирус инфекциясын алдын алуу жана жайылтпоо боюнча атайын штабтын көрсөтмөсүнө ылайык кабыл алынды. Бүгүнкү күндө 6 каттам ачылды. Анын 3-өөнү жергиликтүү авиатрафик компаниясы шаршемби, жума жана жекшемби күндөрү. Ал эми калган 3-өөсүн орусиялык компания ишке ашырмакчы. Жүргүнчүлөр чет жака учаар алдында ПЧР анализин тапшыруу талап кылынат. COVID-19 жайылып кетпеси үчүн азыр мурдагыдай эле ПЦР тесттин жыйынтыгын көрсөтүлүш керек. Бул 3 күн мурун ПЦР тест тапшырып өтүш керек. Эгер жыйынтыгы терс чыкса, анда учуп кетүүгө уруксат берилет. Манас эл аралык аэропорту жүргүнчүлөрдөн тиешелүү эрежелерди сактоосун талап кылуу менен тейлөөдө. Ага катар коргонуучу каражаттар менен бирге эскертүүчү атайын белгилер да орнотулган. Ыкчам штабтын көрсөтүүсүнүн негизинде ар бир жаран дыкат текшерилип киргизилет. Аэробекеттин ичинде разметка деп аталган 1.5 метр социальный дистанция, ошону биз ар бир жүргүнчүдөн суранып атабыз, дагы суранып кетет элек. Андан сырткары дагы аэровокзалдын ар жеринде болсо санитайзерлер коюлган, колдорду тазоо кармоо үчүн. Анан кирип атканда биз болсо ар бир жүргүнчүгө айтабыз бет капты чечпегиле деп. Азырынча Бишкек-Москва багыты боюнча эле уруксат берилди. Эгерде абал жакшырса, анда Екатеринбург жана дагы башка шаарларына аба жолду ачуу каралган. Айнура Жанышева, Рыскелди Көкүлбеков, ЛТР, Бишкек.